Саламатсыздарбы эфирде жаңылыктар топтому студияда Наяз Ташматов адегенде бүгүнкү күнгө алынган маанилүү кабарлардан кыскача тааныштырып өтөлү. Ошто көп кабаттуу үйдөн өрт чыкты. Бүгүн кыргызстандыктар мамлекеттик туу күнүн белгилешти. Кар көчкүдөн жапа чеккендерге тез арада жардам берүү керек. Мындай пикирди депутат Улан Примов айтып чыкты. Оштун Алай футбол командасы Дордойду утуп алды. Ош шаарынын Капарайтиев көчөсүнүн номер 13 үйүнөн бүгүн өрт чыкты. Таңкы убакта башталган кырсыкты өрт кызматкерлери 1 саатка жакын убакта токтотууга үлгүрүштү. Бактыга жараша кырсыктан жабыр тарткандар болгон жок. Айттырбай келген кырсык болгон жерге биздин чыгармачылык топ да барып келди. Капарайтиев көчөсүнүн 13 үйүнүн 33 батиринде болгон кырсык таңгамал жүз берген. Жашоочулардын баары уктап жаткан мезгил болгондуктан аларды ойготууга туура келген. Саат 4 жарымда чамасы эле. Анан мына пожарный балдар вактыда келип калып, биз подъездге да чыга албай калдык. Түтүн каптапчы. Ушулар анан кирип бизди мына өздөрүнүн протогазларын кийгизип анан көтөрүптү. Ошо рахмат ушуларга. Кырсык чыккан имаратка өрткө каршы күрөшүү кызматы жакын жайгашкандыктан мындагы тургундар дароо чуркап барышкан. Кызматкерлер чакырууга кыска убакыттын ичинде келишип, алгачкы жардамдарды көрсөтүүгө өтүшкөн. Көп кабаттуу турак үй болгондуктан үстүнкү кабаттагы үйлөр бөлмөлөрдүн ичи түтүнгө толгон. Анан биз атай өзүбүздүн мындай кийимибиз менен ошо адамдарды куткарууга аракет кылып 8 адам куткарып чыктык. Түтүндүн арасына калып кеткен адамдарды алып чыктык. Жаш балдар бар, чоң кишилер бар, аксакалдар бар. Анан башка группабыз через, айнек, лестница менен куткарышкан. Адистердин айтымында өрт тамекинин калгындыларынан чыгышы ыктымал. Анткени башка электрондук мештердин баары жайында болууда. Өрт башталган кезде бөлмөдө 2 адам болгон. Бирок алар дарыланууга кеткенделип, азыр кайда экени белгисиз. Ал эми үйдүн башка жашоочулары өз учурунда сыртка чыгарылган. Бул жерде кадыраттуу бала жашайт эле. Ошол өзү чакырып чуркап жүгүрүп жүрүптүр. Кошуналар бүт бар сыртка чыгышты. Мен 48-нчи квартирада жашайм, 4-нчи этажда. Анын подъезд неме түтүн болгон үчүн менин кызым подъезддин чыга албайт. Подъезддин коркуп балконго чыгыптыр да. Быйылкы жылы мындай айтырбай келген кырсык Ош шаарында былтыркыга караганда көп катталууда. Кыштын узак жана оор болуп жатканына байланыштуу өрттүн көпчүлүгү электрондук мештерден жана электр чубалгыларынын туура эмес пайдалануудан келип чыгууда. Өрткө каршы күрөшүү мамлекеттик кызматынын өкүлдөрү билдиргендей, кырсыкты алдын алуу аракеттери оң жыйынтык бере албай жатат. 2 айдын ичинде Ош шаарында 35 өрт кырсык катталып, андан келтирилген материалдык чыгым 35-36 миллионго чамалаган. Быйылкы жылы мурунку жылга салыштырмалуу бизде нөлөбөй деп коет. Бир адамдын өмүрү өрт кырсыгынан ушу наут болду деген катталган. Кырсык каш кабактын ортосунда делген менен коомдук жайларга, көп кабаттуу үйлөрдө деги эле ар бир турак жай мекемеде өрт өчүрүүчү каражаттар болуусу шарт. Бирок мындай тартип биздин жеке менчик үйлөрдө эмес, коомдук жайларда да аткарылбай келет. Биринчи кабаттан башталган өрттүн түтүнү 4-нчү кабатка чейин жеткен. Жалпысынан бул жерде 24 киши жашаса, анын 8 өрт кызматкерлеринин жардамы менен куткарылып алынган. Өрттүн өчүрүлгөндүгүнө дээрлик 5 саат өтсө да бул жердеги жыт дале кете элек. Андыктан ар бир жарандар ар кандай кырсыктан сак болууга аракет көрсө. Гүлмайрам Рахманбердиева, Шахрух Эминжанов, Ош Прим жаңылыктары. Жалал Абад шаарынын Спутник кичи районундагы номер 9 Уратбек Санатбаев атындагы мектептин 9 класстын 2 окуучусу бычактан жараталып ооруканага түштү. Шаардык милициядан билдиришкендей, окуя 2 март күнү болгон. Жараталган окуучулар башка мектептин окуучусу менен пикир келишпей, ортодо уруш чыккан. Натыйжада 19 мектептин 9 класстын окуучусу экөөнү бычактап салган. Бычак чеген балдардын биринин абалы оор экендиги кабарланууда. Анткени бычактын мизи кабыргасынан өтүп өпкөстөй чейин жеткен. Кылмышка шектүү окуучу кармалды. Учурда териштирүү иштери жүрүүдө.
Almazбек Атамбаев бүгүн 3 мартта өлкө куралдуу күчтөрүнүн башкы штабынын башчысы Райымберди Дүйшөнбиевди кабыл алды. Жолугушууда мамлекет башчысына өлкө куралдуу күчтөрүнүн мындан ары өнүктүрүү боюнча жасалып жаткан иштер тууралуу маалымат берилди. Райымберди Дүйшөнбиев куралдуу күчтөрдүн азыркы талаптарга жооп берген түзүмдөрүн түзүү, башкаруу органдарын оптималдаштыруу, бөлүмчөлөрдүн күжүрмөн жана ыкчам даярдыгын арттыруу, аскер кызматчыларын техникалык жабдуу жана социалдык камсыздоону жакшыртуу боюнча иш-аракеттер тууралуу айтып берди. Президент менен Райымберди Дүйшөнбиев андан тышкары Кыргызстандын чет жерди көнүктөр менен аскерий техникалык кызматташтыгын өркүндөтүүнүн келечек пландарын талкуулашты. Кар көчкүдөн жабыр тарткан үй бүлөлөрдүн жер маселесин тез арада чечип берүү керек. Мындай пикирди депутат Улан Прымов жогорку кеңештин жалпы жыйынында билдирди. Анын айтымында күтүүсүз түшкөн кар көчкүдөн жабыр тарткандарга өкмөт тарабынан материалдык колдоо көрсөтүү зарыл. Жарактан чыккан үйлөрдү кайра ордуна келтирүү үчүн да мамлекет тарабынан толук жардам берилиши керек дейт ал. Эл өкүлү билдиргендей, чындыгында өлкөдө кооптуу аймакта жашаган жарандарга өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан эскертүү баракчалары берилген. Бирок Примовдун айтымында жергиликтүү жашоочулар көчүүгө башка жер жок экенин айтып нааразы болушууда. Акыркы болгон кырсыктар элге сабак болууда. Көпчүлүгү коопсуз жага көчүүгө кызыктар. Бирок айыл өкмөт жетекчилиги жерди трансформациялоо маселесин чечип бербегендиктен жарандар дале болсо талапка жооп бербеген аймактарда жашоого аргасыз болуп жатышат, деди ал. Ошол жерлердеги мал мүлкүн жоготкон биздин жарандарыбыз бардыгы мамлекеттик банктан кредит алган жарандарыбыз экен. Ошол кредиттин эсебинен мал алып, мал сатып ошолорго бардыгы ошол кардын көчкүнүн астында 30, 50, 80 мал жандыктары калып кеткен жарандарыбыз бар экен. Ошолорго мамлекеттик банк аркылуу жеңилдиктерди же болбосо кредиттерин узартып берүү боюнча маселени карап берсеңиздер. Андан кийинки маселе сууда маселеси. МЧС берген заключенияны, бирок суудан ала албай жүргөн жарандарыбыз дагы бар экен, урматтуу өкмөттүн өкүлү. Ошол сууда маселесин да карап берсеңиздер. Саламаттык сактоо министрлигинин ИШЧ КСДПны канааттандырбады. Саламаттык сактоо системасынын абалы аны реформалоо боюнча өкмөттүн иши жөнүндө угулган маалыматтын негизинде бүгүн ушундай чечим кабыл алынганын парламенттин маалымат кызматы кабарлады. Жыйын жүрүшүндө тармактын азыркы абалы, анда жүргүзүлүп жаткан реформа, министрлик менен медициналык мекемелердин иши боюнча министр Талантбек Батыралиевдин жеке өзүнүн дарегине көптөгөн сын пикирлер айтылып, бир катар сунуштар берилди. Жыйын соңунда депутат Марат Аманкулов министр Талантбек Батыралиевге ишеним көрсөтпөө маселесин койду. Ал эми фракция башчысы Иса Өмүркулов министрликтин ишин жетишсиз деп табуу жөнүндө сунушун берди. Добуш берүү жыйынтыгында бул сунуш колдоого ээ болду. Бүгүн өлкө аймагында мамлекеттик туунун 25 жылдыгы белгиленди. Ага ылайык аймактарда мамлекеттик туулар көтөрүлүп, анын тарыхы жана маани маңызы айтылды. Кыргызстан эгемендик алгандан кийин 1992 жылы 3 март күнү легендарлуу парламент тарабынан мамлекеттик туу кабыл алынган. Бул убакыт аралыгында кыргыз эли бир туунун алдына биригип, мамлекеттик жана эл аралык деңгээлдеги иш-чараларда кызыл туунун көтөрүп келишет. Теманы кесиптешим улантат. Кыргызстан алгачкы эгемендик алган жылдар өзүнчө өлкө катары мамлекеттик символикаларды иштеп чыгуу зарылдыгы бар болчу. Ошол учурдагы легендарлуу парламент мамлекеттик туу, герб жана гимнди иштеп чыгууга сынак жарыялаган. Анда 100 жакын варианттар сунушталып, чечим азыркы кызыл тууга токтолгон. Кызыл түс болгону жакшы. Ал эми ошо кызыл түстүн ортосунда кыргыздын түндүгү турганы жакшы. Анан түндүктөн нур чыгып туруш керек деп ошого токтолгонбуз. Ошондо түндүк түштүк болуп, түндүктүктөр көктү, түштүктүктөр кызылды тандашыптыр деген да сөздөр чыккан. Андай эмес. Бүгүн Ош шаарында да мамлекеттик туунун 25 жылдыгы белгиленди. Борбордук аянтка туу чыгарылып, иш-чарага келген жаштар Кыргызстандын жандуу картасын көрсөтүштү. Мындан сырткары жергиликтүү бийликтин куттуктоосу айтылды. Мамлекетибиздин символдорун бийик ыйык тутууга биз үндөп тарбия беришибиз керек. Бүгүн айрыкча мына биз жаштарыбыз сиздер менен шаардыктар менен желбиреп бийикте турган желегибиздин алдында ушул иш-чараны өткөрүп атканыбыз бул ата жутту, ата жутка болгон сүйүүбүздү, жоопкерчилигибизди мындан ары дагы ойготот дегенбиз, терең ишенчтебиз.
Бул дааталуу күнгө карата мамлекеттик туулар көтөрүлүп, маданий иш-чаралар белгиленгени менен мамлекеттик кызматтардын тууга болгон мамилеси кайдыгер болууда. Айрым мамлекеттик мекемелер жаңы туу көтөрүшсө, кээ бирлеринде туунун өзү жок. Маселен, коомчулуктун анчейин көзү түшпөгөн Ош шаардык статистика башкармасы жана социалдык фонд өңдүү ишканаларда мамлекеттик туунун карааны көрүнбөйт. Мекеменин экинчи этажы толук биз арендада биринчи этажда Токой чарбасынын имаратында отурган үчүн эми бул жерде карап коюпбуз эми мына. Социалдык фонддун башчысы бүгүндөн калбай мамлекеттик туу өз ордун товарын убадалады. Жетекчинин айтымында бул имаратта түштүк аймактык экология кызматы жана аксакалдар кеңеши да иштешет. Бул маалымат өз кезегинде үч кызматтын тең мамлекеттик символикага болгон мамилеси кайдыгер экенин айгинелеп турат. Баягы өткөндө аза күтүү күнү болбоду 16 январда. Ошондо түшүргөндө ошол боюнча тагалып турчубуз. Качан илинип калат эми бул? Даяр болуп эле. Жок. Бүгүн илип коем азыр. Азыр илдирип коем. А жогоркуну мен айта албайм. Наркын эми аны Токой чарбасында алар. Экология. Экинчи этажда отурушат. Остальное ошого карашмакчы. Мамлекеттик туу кыргыздар Орусиянын курамына киргенден бери 4 ирет өзгөртүлгөн. Алгач 1929 жылы кыргыз АССР'нин туусу кабыл алынган. Андан кийин 1952-1981 жылдары СССР'дин курамында Кыргызстандын туусу өзгөртүлүп турган. Кыргызстан эгемендик алгандан кийин кабыл алынган көз карансыз мамлекеттин туусу катары азыркы кызыл туу сакталып келет. Андыктан мамлекеттик символикаларды ыйыктутуу ар бир кыргызстандыктын атуулдук милдети болуусу керек. Марат Акимбек уулу, Тайрам Атжан уулу. Ош берим жаңылыктары. Кыргыз Республикасы мамлекеттик туусунун 25 жылдыгына карата түштүк аймагындагы жогорку жана орто окуу жайларынын студенттеринин ортосунда илимий практикалык конференция уюштурулду. Ош мамлекеттик юридикалык институту тарабынан демилгеленген иш-чарага 3 облустан атайын коноктор келишкен. Алар туу жөнүндө докладтарын окуп, талкуу жүргүзүштү. Анда аталган окуу жайдагы окутуучулар тарабынан туунун келип чыгуу тарыхы, өнүгүү учуру, өзгөрүүгө дуушар болгон мезгилдер тууралуу маалыматтар берилди. Тарыхчылардын айтымында кыргыз эли тээ байыртадан тууну ыйык сезип, бийик тутуп келишкен. Андагы ар бир белги өзгөчө маани ээ болгон. Бирок акыркы кездери мамлекеттик негизги символиканын орду жаштар арасында жоголуп бараткандай сезилет. Андыктан уюштуруучулар алдыңкы жаштардын башын бириктирүү менен маселени жолго койсо болорун айтышат. Демилгенин алкагында алдын ала Кыргыз Республикасы мамлекеттик туусу мекен сыймыгы менин сыймыгым аталышындагы баяндамалардын эстелердин сынагы жарыяланган. Алардын мыктылары аныкталып, ардак баракчалары ыйгарылды. Мамлекеттик туу, анын маани маңызы, анын качан пайда болгону, кантип калыптанганы, анан бүгүнкү колдонуп жаткан туубуз качан пайда болгонун билбеген деле жаштарыбыз болушу мүмкүн. Ошондуктан ушул туу жөнүндө анан эң негизги тууга болгон жаштардын патриоттук маанайын, патриоттук мындай берилүүсүн, сезимдерин жогорулатуу максатында албетте үчүнчү биздин эле эмес башка баардык жаштарга туу жөнүндө кеңири түшүндүрүп берүү менен тууну мамлекеттин ыйык белгиси катары көздүн карагындай сактоо милдет экенин жеткирели деген маанайда жүргүзүп атабыз. Кара Суу районунун Телиман айылында Улуу Ата мекениндик согуштун ардагери Абдыкасым Абдыраимов 94 жашында көз жумду. Ал өмүр бою мамлекеттик жана партиялык иште иштеп, Кара Суу аймагынын өсүп өнүгүүсүнө абдан чоң салымын кошкон. Бир кылым жашаган Абдыкасымов аны акыркы сапарга узатуу зыйнатына жергиликтүү бийликтин расмий өкүлдөрү жана алыс жакындан келишкен адамдар катышты. Толугураак кийинки материалда сөз болот. Абдыкасым Абдыраимов 1923 жылы Карасудагы ал кездеги Сарылар айылында дыйкандын үй бүлөсүндө туулган. Айылда жаштайынан кыйынчылык көрүп өскөн Абдыкасымова окууну бүткөн соң Фрунзе шаарында айыл чарба институтуна тапшырган. 1942-44 жылдары Улуу Ата мекендик согушка катышып, душмандардын мизин кайтарган. Согуштан кайткан соң өзүнүн айылындагы Киров колхозунда эсепчи, андан соң айыл чарба бөлүмүндө иштеген. 1953-72 жылдары дээрлик 20 жыл бою Карасуу районунун Киров колхозун башкарма болуп жетектеп турган. 1972-78 жылдары Карасуу райондук өсүмдүктөрдү коргоо мекемесинин директору. 1978-93 жылдары райондор аралык Курбанкара канаттуулар фабрикасын жетектеген.
Абдыкасым Абдыраимовту акыркы сапарга узатуу иш-чарасына сарай айыл өкмөтүнүн аксакалдары, жогорку советтин мурунку депутаттары катышты. Алар Абдыкасым Абанын өрнөктүү өмүр жолун, саясий, партиялык ишмердүүлүгүн айтып, анын баскан жолу коомго, жаштарга үлгү болгонун айтып отурушту. СК КПСС-ке чай бериш Кыргызстандын очередь экен да, мына азык сөзүн айтканда. Ошондо Аул Касым ага айтып жүрчү эле. Хрущёвко башты мен тарткамын деп. Анан Хрущёв дагы ошо кыргыздын эмесин окуган киши окшойт. Башты оз тийип туруп, кайра Аул Касым акага берип турду. Ошол жерде тердеп атып зорго бөлгөмүн деп айтып жүрчү эле. Ошондой деңгээлге жеткен киши бул. Туугандар. Ошондой деңгээлде элди башкарган киши. Улуу атамекендик согуштун ардагери Абдыкасым Абдыраимов советтик партиялык иштерге берилгендик менен иштеп, анын колхозду башкарган кезинде айылга 8 жылдык мектеп, бала бакча, жаңы конуштар салынган. Айыл өкмөттө эң кадырлуу адамга айланган аксакал жогорку советтин 5-чи чакырылышынын депутаты, кийинчерээк райондук, облустук кеңештин депутаты катары кызмат кылган. Эл оозунда азыр Телманга ким келсе деле мына көчөнү сураса, кайсы көчө десе Раис Майла дейт. Бул Раис Майла деген сөз бул Аул Касым акага түздөн түз байланышкан деме. Буга кандай атты коюп койсоң деле, бүгүнкү күндө мына аксакалдаштар келип калыптыр. Кандай бир алтын тамга менен жазып вывеска алып койсоң деле, баары ушул көчө Раис Майла боюнча калып атат да. Бул Аул Касым акага болгон элдин мындай бир жакшы бир көрүүсү, элдин бир мындай сый урматы деп эсептейбиз. Ушул күндөрү Абдыкасым Абдыраимов 5 уул, 2 кыздын ардактуу атасы, 28 небере, 68 чебере жана 2 кыбыранын сыймыктуу чоң атасы эле. Өмүрүн мамлекеттик чарбалык ишке арноо менен ал үй бүлөсүнө да камкор ата болду. Мына 80 жаштан өткөндө дагы мына ушул үйдү илгерки неме кылган немесинен кайрадан жаңыдан куруп өз колу менен ушул муктарынан бери чыгарып такталарды коруп жакшына кылып мына бизге салып берди мына үйдү дагы. Өмүр бою Карасуу аймагында жашап, өмүрүн мамлекеттин өсүү өнүгүүсүн арнаган аксакал Абдыраим Абдыкасымов Улуу Октябрь революциясынын, Улуу Атамекендик согуштун 1-чи даражадагы ордени жана башка бир нече орден медалдар менен сыйланган. Айыл өкмөттөн кабарлагандай, Сарай айыл өкмөтүнүн аймагында учурда бир гана согуштун ардагери калды. Байкоочулар Улуу Атамекендик согуштун ардагерлери жыл өткөн сайын азайып баратканын, алардын ар бир күнү баалуу экенин билдиришет. Арген Нуров, Шахрух Иминжанов, Ош Пирим жаңылыктары. Ал эми азыр болсо кезек дүйнөдө болуп жаткан соңку кабарларда. Орусиянын Ульянов облусунун Димитровград шаарынын номер 3-чү абагында козголоң чыгып камактагылар өздөрүн өлтүрүүгө аракет жасашты. Бул тууралуу жергиликтүү басылмалар кабарлоодо. Ульянов жүздөрү порталынын маалыматы боюнча 1-чи март күнү кечинде камактагы 20 киши кан тамырын кесип, бирөө мых жутуп алган. Окуяга колонияда көптөн бери өкүм сүрүп келе жаткан жаңжал себеп болгон. Ачык Орусия кабарлагандай, абактагылар укуктарынын тепселенишине каршы чыгып ачкачылык жарыялашкан. Бир нече убакыттан кийин тополоңду күч менен басышып, колониянын кызматкери камактагыларды уртукмок калышкан. Мындан соң 20 киши өз өмүрүнө кол салган. Абактагылардын туугандарынын айтымында администрация менен соттолгондордун ортосунда 2006 жылы күздө эле жаңжал башталган. АКШнын юстиция министри жана башкы прокурору Джефф Сэшенс Орусиянын Кошмо Штаттардагы шайлоо өнөктүгүнө катышуу ыктымалдыгын тергөөдөн четтеди. Бул тууралуу ал бейшембиде өткөргөн маалымат жыйынында билдирди. Сэшенс бул сыяктуу тергөөлөргө байланышкан бардык документтер жана нускамалар менен таанышып чыгып, Дональд Трамптын кеңешчиси катары өзү катышкан шайлоо өнөктүгүндөгү жагдайларды тергөөгө катышпоо чечимин кабыл алганын айтты. Ал ошондой эле Сенаттагы юридикалык маселелер боюнча комитеттин бардык кошумча суроолоруна жооп берүүгө даяр экенин билдирди. Анын айланасындагы чыйраанын Орусиянын АКШдагы элчиси менен жолуккандыгы белгилүү болгондон кийин башталган. Бирок ал Сенаттын комитетинде Орусиянын өкүлдөрү менен жолукпаганын айтып, анда берилген суроолорго чын дилден туура жооп бергенин билдирген. Ал кечээки маалымат жыйынында Орусия элчиси менен 2 ирет жолукканын, анын бири өтө кыска болгонун ырастады. Экинчиси Сенштин Сенаттагы иш бөлмөсүндө 2 жардамчысынын катышуусунда өткөн. Айтымында анда терроризм жана диний топторго байланышкан маселелер, ошондой эле Украинадагы кырдаал талкууланган.
Украинанын батышындагы көмүр кенинде жарылуудан кеминде 8 жумушчу мерт кетти. Өзгөчө кырдаалдар кызматы маалымдагандай, Львов облусундагы кырсыктан бир нече кенчи жараланды. Авария учурунда шахтада 172 жумушчу иштеп жаткан. Кырсык 550 метр тереңдиктеги жер алдында болгон. Метан жарылгандан кийин шахта ураган. Кенчилердин өлүмүнө байланыштуу Украинада аза күтүү жарыяланды. Мамлекеттик Львов угол ишканасына таандык Степно гени Польша менен чек арага жакын жерде жайгашкан. Ал 1978 жылы ишке берилген. Жылына 2,4 миллион тонна көмүр казылып алынат. Шахтада метандын курамы көп жана жарылуу коркунучу жогору деп табылган. Быйыл январда дагы кенде көчкү жүрүп бир жумушчу жаракат алган. Таджикстан президентинин туң уулу Дүйшөмбү шаарынын мэринин милдетин аткаруучу Рустам Эмомали шаардык мажилистин депутаттыгына талапкер болду. Аны өлкөнүн элдик демократиялык партиясы көрсөттү. Рустам Эмомалинин атаандаштары агрардык партиядан Фазлиддин Никромов жана демократтардан Хикматулла Саидион. Аларга саясий жарыш өтө оор болору маалым. Рустам Эмомали күчтүү атаандаш, ал президенттин уулу жана шаардык администрациянын башчысынын милдетин аткаруучу. Жеңиш мен үчүн анчалык деле маанилүү эмес. Мен элдер мага канчалык деңгээлде ишенерин гана көрүп келет деди Хикматулла Саидион. Шаардык мажилистин номер 25-чи шайлоо округу үчүн мөөнөтүнө мурда шайлоо 2 апрелде өтөт. Таджикстандын конституциясына ылайык бардык облус, шаар жана райондук администрациянын башчылары жергиликтүү мажилистин депутаты болушу керек. Шаардык мажилисте жеңишке жетишкенде гана Рустам Эмомалиден милдетин аткаруучу деген макам алынып салынат. Таджикстан президенти уулун 12 декабрда Дүйшөмбү шаардын мэринин милдетин аткаруучу кылып дайындаган. Түркмөнстандын бардык министрликтеринде, мекемелеринде жана мамлекеттик ишканаларында пенсия курагындагы кызматкерлер жумуштан алына баштады. Бул тууралуу Түркмөнстандын Альтернативдүү жаңылыктары басылмасы билдирүүдө. Маалыматка караганда, пенсия курагындагы жарандар өлкө президенти Курбангулу Бердимухамедовдун өткөн жылдын ноябрындагы көрсөтмөсү боюнча иштен алынууда. Басылма өлкөнүн туризм боюнча мамлекеттик комитет башчысынын улгайган кызматкерлерди кетирип, алардын ордуна жаш адистерди алуу тууралуу буйругун жарыялады. Өлкөдө пенсия курагындагы жарандардын жапырт жумуштан алынышы миңдеген үй бүлөнү тиричилик кылууга каражаты жок калтырышы мүмкүндүгү айтылууда. Анткени жаштардын арасындагы жумушсуздукка байланыштуу үй бүлөлөрдүн көбүнүн материалдык абалы улуу муундагылардын кирешелерине түздөн-түз көз каранды. Өткөн жылы өлкөнүн мунай газ комплексиндеги айрым ишканалары менен уюмдар жоюлуп, улуттук экономика тармактарына таандык болгон мекемелердеги жумуш орундары кыскартылган. Молдова Москвадагы өкүлүн эч кандай түшүндүрмө бербестен чакыртып алды. Премьер-министр Павел Филипп жетектеген өкмөт 1 мартта элчи Дмитрий Брагисти чакыртаары билдирген. Апта башында Москвачыл президент Игорь Дадон Британия, Австрия жана Беларусьтагы элчиликтерди жетектөөгө өкмөт көргөзүп талапкерлерге макул болбой койгон. Байкоочулар муну менен Европачыл премьер-министрдин кыжырын келтирген дешет. Орусия Кишиневдун бул чечимине таң калганын, расмий түрдө алдын ала эскертүү албаганын билдирди. Элчилердин дайындоо жана чакыртып алуу ар бир өлкөнүн өз укугу, бирок албетте расмий эмес түшүндүрмө күтөбүз, деди Орус тышкы иштер министринин орун басары Григорий Карасин. Европарламент франциялык ашынган улутчулдардын лидери Марин Ле Пенди депутатты кол тийбестиктен ажыратты. Мындай чечим француз прокуратурасынын өтүнүчү менен болгон добуш берүүдөн кийин кабыл алынды. 2015 жылы Ле Пен твиттерге экстремисттик уюмдун мүчөлөрүнүн сүрөттөрүн жайгаштырып, алар жараткан коркунучка каршы күрөшүүгө үндөгөн, саясатчынын зордук зомбулукту пропагандалоодо деп айыпташкан. Бирок ал депутаттык иммунитеттен пайдаланып прокуратурага баруудан баш тартып койгон. Ле Пен айыптоолорду саясий деп мүнөздөп келет. Улуттук фронт деп аталган партиянын жетекчиси Ле Пен апрелдеги президенттик шайлоодо ат салышаарын билдирген. Сурамжылоолор көргөзгөндөй, ал биринчи айлампаны жеңиши мүмкүн, бирок экинчи турда утулат деп күтүлүүдө. Венгрия Сербия менен чек арасында жаңы тосмолорду орнотууну баштады. Буга чейин темир мамы, тикенек зымдары менен чек аранын эки тилкеси тосмолонгон болчу. Экинчи тосмонун 10 чакырымдык эксперименталдык участогу камера кыймылды жана жылуулукту сезгич жабдуулар менен жабдылган. Венгрия, Сербия жана Хорватия менен чек арасында тосмолорду 2015 жылы мигранттардан коргонуу үчүн кура баштаган. Өкмөт экинчи тосмого 120 миллион евродон көп акча кеткенин билдирди. Кошуна Сербияда 7000 мигрант Батыш Европага өтө албай турат. Көптөрү Хорватия же Шенген аймагына кирген Венгрияга өтүүгө маалымалы менен аракеттенип келатышат.
Швеция армияда милдеттүү кызматты өтөөнү жайдан баштап кайра киргизерин билдирди. Коргоо министри Петер Хультквист чечим азыркы учурдун глобалдуу проблемаларына жооп катары өлкөнүн аскердик потенциалын көтөрүү үчүн кабыл алынганын билдирди. Швеция куралдуу күчтөрдү милдеттүү кызмат өтөөдөн 2010 жылы баш тарткан. 2 мартта өкмөт 1999 жылдан кийин туулган жарандарды 11 айга армияга чакырууну караган мыйзам долбоорун парламентке сунуш кылды. Депутаттар жобону колдошот деп күтүлүүдө. Швеция НАТО'ға кирбейт, өлкө 1994 жылы Түндүк Альянс менен тынчтык үчүн өнөктөштүк программасына кол койгон. Түндүк Европада Швеция менен Финляндия гана НАТО'ға кирбейт. Бирок Орусиянын аскердик активдүүлүгү өскөнү АКШ менен аскерий кызматташтыкты күчөтүштү. Тажикстандын өзгөчө кырдаалдар жана жарандык коргоону комитети биринчи жолу борбордогу жана өлкө аймактарындагы жашоого кооптуу болгон аймактардын картасын түздү. Ага ылайык 3 жыл аралыгында 1400 үй бүлө бул аймактардан көчүп кетиши керек. Расмий маалыматтар боюнча акыркы 5 жылда жаратылыш кырсыктарынын кесепетинен Тажикстанда 120 ашуун киши өлүп, өлкө экономикасы $600 млн чыгаша тартты. Жумушчу топ 11000 киши жашаган 380 кооптуу аймакты аныктаган. 2017-2020 жылдар аралыгында бул үй бүлөлөр башка жайга көчүрүлүшү керек. Өкмөт аларга жеңилдетилген шартта насыя берүүнү убадалууда. Мындан тышкары 3000 самониден бир жолу жөнөк пул берилет. Тажикстан өкмөтү буга чейин кооптуу аймактардан 1650 үй бүлөнү көчүрүү боюнча программа кабыл алган, бирок ал ишке ашкан эмес. Кытайдын Хэбэй провинциясындагы Ичан шаарынын тургуну 30 жаштагы аял эркек бала төрөгөндөн кийин 6 күн өткөн соң эгиз кыздарды жарык дүйнөгө алып келди. Бул тууралуу чет элдик маалымат каражаттары жазып чыгышты. Маалыматка караганда 21 февралда ал 1,44 кг салмагында биринчи уулун төрөп, толгоосу токтоп калган. 6 күн өткөн соң 27 февралда ал эгиз кыздарды жарык дүйнөгө алып келген. 2012 жылы баш кошушкан чендердин үй бүлөсүндө түгөйлөр көп убакыттан бери балалуу боло албай жүрүшкөндүктөн 2016 жылы аялы Ухань шаарында дарылоо курсунан өткөн. Учурда ымыркайлар жандандыруу бөлүмүндө дарыгерлердин кароосунда. Акушердин айтымында мындай учур анын 20 жылдык дарыгерлик практикасында биринчи жолу катталууда. Бала энесинин ичинде кыздар менен бирге эмес, өзүнчө түйүлдүктү өөрчүгөн. Ыймандуу жана маданияттуу коом мамлекеттин бүтүмдүгү жана элдин биримдиги. Мындай аталыштагы иш-чара ар улуттун өкүлдөрүн бир жерге топтоду. Ош мамлекеттик университетинде өткөрүлгөн иш-чара Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн алдындагы этностор аралык мамилелер жана жергиликтүү залынча башкаруу агенттиги тарабынан демилгеленген. Саамалыкка жергиликтүү бийлик, шаардагы активдүү жаштар, ар улуттун өкүлдөрү, коомдук бирикмелер жана маданий борборлор чакырылган. Келечек муга кандай тарбия берсек, ал өз жемишин берет. Бүгүнкү форумдун негизги темасы мына ушул болду. Ыймандуулук, адеп ахлак тууралуу маалымат берилип, жаштар кандай өзүн алып жүрсүн, маданияттуу, адептүү болуп эсептелинет деген суроолорго жооп изделди. Ар тармактан келген өкүлдөр жаштар менен пикир алмашып, теманын алкагында талкуу жүргүзүштү. Форумдун атын айтып тургандай, бул жерде биздин Кыргызстан элдеринин ассамблеясынын Оштогу бөлүмүндө 13 улуттун өкүлдөрү бар. Алар биз менен тыгыз байланышта иш алып барышат. Булар ар улуттун өкүлдөрүн чакырганыбыздын максаты бул жерде мүмкүн болушунча башка улуттун өкүлдөрүн дагы маданиятын таанып билүү. Биздин Ош шаарыбызда жана Кыргызстанда бир гана кыргыз, өзбек, орус улутунан башка дагы бир канча улуттардын өкүлдөрү бар. Алар менен да тыгыз мамиледе бирдиктүү, ынтымактуу жашоо жана бири бирибиздин каада салтыбызды, маданиятыбызды үйрөнсөк, бири бирибизге болгон мамиле, андан тышкары ынтымак, достук бекемделет деген ойдобуз. Маданият башаты ыйман адеп. Дал ушундай аталыштагы тегерек стол Ош облустук Таш Мияшев атындагы балдар китепканасында уюштурулду. Ыйман адеп жана маданият жылынын урматына өткөрүлгөн саамалыктын максаты өсүп келе жаткан муунду маданияттуулукка, ыймандуулукка жана адептүүлүккө чакыруу. Андыктан аталган теманын тегерегинде талкуу жүргүзүү үчүн бул жолу Ош мамлекеттик университетинин теология факультетинин мугалимдери келишти. Алар жаштарга ыйман менен адептин ислам дининдеги маанисин түшүндүрүп, окуучулар тарабынан берилген суроолорго жооп беришти. Коноктордун айтымында жаштардын китептин көп окуусу алардын мыкты инсан катары калыптанышына шарт түзөт. Андыктан алар өздөрү менен бирге өспүрүмдөр үчүн даярдалган түрдүү багыттагы китептерди алып келишкен. Жыйынын алкагында алар окуучуларга таркатылып берилди. Иш-чаранын уюштуруучулары ыйман, адеп жана маданият жылынын алкагында алдыда дагы ушундай жолугушуулар өткөрүлөрүн билдиришет. Бүгүнкү жаштарга ыйман деген өзү эмне, ыймандуулук дегенде эмнени түшүнөсүң,
Adep деген эмне, жүрүм туруму кандай болуш керек бүгүнкү жаштардын деген теманын айланасында жүрөт да. Анан бүгүнкү биздин отурумга ошо Терешкова жатак мектебинин окуучулары, окутуучулары, ошондой эле Кыргызстандын 40 жылдык мектебинин окуучулары жана ОШГУ'нун теология факультетинин мугалимдери келип катышып беришти. Оштун Алай футбол командасы өзүнүн тарыхында биринчи жолу Кыргызстандын 2017 жылдагы Суперкубогун утуп алды. Жеңишти багындыруу үчүн Алайдын футболчулары Дордой командасы менен беттешти. 90 мүнөткө созулган оюнда Алай командасы Дордойду 4-1 эсебинде жеңди. Эскерте кетсек, Кыргызстандын Суперкубогу 2011 жылдан бери өткөрүлүп келет. Суперкубокка Кыргызстан кубогунун жеңүүчүсү менен лига чемпиондорун ээлегендер беттешип, Кыргызстандын эң күчтүү футболдук командасы аныкташат. Өткөн жылкы Суперкубокта Абдышата утуп алса, 2015 жылы эң мыкты команда деп Дордой командасы аталган болчу. Бүгүнкү алынган кабарлар топтоо мына ушулар болду. Кайрадан силер менен эфир аркылуу жолугушканча амандыкта болуңуздар. Ал эми алдыда болсо эртеңки күндүн аба ырайы тууралуу маалымат менен таанышып алыңыздар.